Karaklaçı, çonguk dost geliz. Dünkağa tüşüp özünçeyle. Söyle koy da. Emneni, kalağanın. Misal, kalo tüleklerin aytıp, altın şilekeylerin çaşırat koy da. Makul bu küyermandar süyün kalsın da. Yeah. Uyalçak dese. Koy andaymez. Oşanda öyle. Hey, Çimin. Oh. Jok degende sen bir nemse de koy da. Menemi sözgü jok mında. Koy son Azdanbay. Man ayganday. Den soluk 5, işter 6 da. Kıskası teke da. Aa, teke bolsa boldu, boldu. Ошондо эле болсун. Ай. Сен бир сөз сүйлөгөнчө ичиң өтүп кетет кой. Баңар бүгүн кыздардан ош бетер кылыктанасыңар кой. Болду, болду досум, сүйлөп берем азыр. Мен Кыргызстанды сүйөм. Таза абасын, суусун. Күн жылыганда жайлоого чыгып келсек кандай дейсиң? Я. Мен только замында. Жарайт. А так билесиң го мени. Кыйын эле жигитмин да. Татасың. 5 гектар фасоль жерим бар. Ишенбегиле достор, калпты согуп атат. Ладно, достор, сак саламатта калгыла.